Geçen günü gördünüzler, Genç Düşübayev'ten en sağlığı boyunca abdan bir жағымсыз оқиға болды. Давлениесі көтеріліп, ылдыйлыбай қойылына қарабай, осы жерге сотқа алып келісті. Сотқа алып келгенде медсестраларды және скорыйды шақырды керек, алар аны больницаға алып кеткенде орнына осы жерден давлениесін түшіріп тұрып, кетеміз деп, анан башка иш жасабай коюшту. Анан сырткары давлениесин түшүрдүк деп туруп, сотко маалымат бердиле, сот отурумунда. Аны биз соттон талап кылдык, ал давлениесин соттун отурумунда ченесин деп. Ошондой талап кылгандан кийин сот отурумунда медсестра ченеге мажбур болду, ченеси ал жана ал давлениеси түштү деген жалган чыкты. 140 деп айтканы 178 болуп чыкты. Ошондуктан сот кечээ күнү сот отурумун токтотууга мажбур болду. Бардыгыбызды таратты. Мына бүгүнкү сот отуруму уланат, азыр бизге белгисиз. Дүйшөбаевди алып келеби, алып келбейби белгисиз болуп турат. Бирок Дүйшөбаевдин жанында отурган адамдар болсо мага кат жазганын окуп коеюн силерге. Эмне деп жазып атышат? Бир камерада чогуу отургандар. Жана Макен аке кеңештин абалы өтө оор. Туугандарына, сарбагыштарга айтып коюңуз, кеч боло электе итиле болду сарбагыш болуп калбагыла деп. Ошондуктан муну биз кечээ талап кылдык соттон. Ден соолугуна байланыштуу муну үй камагына чыгаргыла же болбосо больницага жаткыргыла деп. Анан кечээ күнү сот ушуга макул болгондой болуп, сотту токтотту кечээ күнү. Азыр биз эч нерседен маалыматыбыз жок. Азыр Дүйшөбаевди дагы кечээ күнү алтырып көтөрүп алып келишеби же Дүйшөбаев боюнча чечимди кабыл алып үй камагына бошотобу. Ошондуктан мен сиздерден суранам. Ушул маалыматты элге жеткирип койгула, себеп дегенде биз атайлап арамзалык кылып бийликти жаман көрсөтүш үчүн ушундай эмени жасап атат дегендей сөздөрдү, мына фейктерди бүт сот тармактарда уруп атышат. А на самом деле ахвал оор. Ушул мен айтып азыркы учурда биздин көргөн күнүбүз жалаң кордук менен зордук болуп калды да, өзгөчө абакта отургандар мындай кооптуу кырдаал түзүлүп калды. Кеңешбек Дүйшөбаев боюнча өткөн жумада 8-инде келгенде эле ошондой эле кан басымы 200-дөн жогору болуп аткан. Анда дагы сот залына алып келбей, мындай немесе мына жерде атайын кармай турган абактагыларды кармай турган жай бар. Соттун өзүнүн эмесинде имаратында ошол жерде бир күн кечке кармашты. Улам тез жардам чакырып атышты. 200-дөн ашып атты да, бирок немелер жана медиктер келип госпитализация кылалы десе болбой бербей коюшту Дүйшөбаевдичи. Анан кечээ дагы ошентип чыга албайм, мен бара албайм, акыбалым абдан оор болуп атат дегенине карабастан алып келишти эле. Бул жерде Кеңешбек Дүйшөбаев сүйлөмөк түгүл баса албай да калды. Анан өздөрү бир носилкага салып алып сот залына алып киришти. Анан ошол жерден анан сот ишенди окшойт да. Кеңешбек Дүйшөбаевдин носилкасы жок, курткага салып алып, курткага салып алып көтөрүп келишти. Тура алган жок. Кечээ дагы кан басымы 200-дөн жогору болуп атты. Эми бул жерде баягы Кеңешбек Дүйшөбаев 10 күндөн ашык гипертонический криз абалында турат да. Бул абдан мындай ден соолугу үчүн абдан кооптуу болуп атат. Анткени эми больницага жатып дарыланмайынча бул кандай болуп кетет деп биз дагы абдан чочулап атабыз. Абдан чочулап атабыз да. Анан эми кандай болбосун бизге карата мындай өзгөчө бир кыйноо мындай зөөкүрлүк саясат болуп атат. Бул кандай күндө болбосун жакшылыкка алып келбейт да. Анан биз эми азыр бизди актап койгула же болбосо ишти кыскартып койгула деген деле талап койбой калдык. Анткени мыйзам жөнүндө, адилеттүүлүк жөнүндө сөз кылуунун деле азыр кереги жок да, эч кандай кажети жок. Бирок кандай болбосун гумандуулук болуш керек да. Гумандуулук болуш керек да. Ол ушундай ооруп аткан, кыйналып аткан адамды болбой сотко сүйрөп келгендери мындай жаткызып алып, курткага салып алып, сот залына алып келгендик. Эми бул эми мыйзамдуулук жагын айтпай эле коелу, бирок адамгерчилик жагына дагы туура келбейт да. Бул зөөкүрлүк да, бул кадимки эле зөөкүрлүк да.
Ошол себептен мындай өзүңөр билесиңер, Марат Казакбаев деген киши абакта отуруп каза болуп калды, туурабы? Андан башка дагы мына жакында эле Арстан Алай акыбал алгандай болуп калды. Анан бул нерселер эмнегедир сабак болбой атат да укук коргоо органдарыначы. Эми кандай максатты көздөшүп атат, бизге бул жагы түшүнүксүз болуп атат. Эгерде ошентип эле сөзсүз түрдө буларга бирөөнүн өлүмү керек болуп атса, анда биз ошондой немеге жакындап калдык да, ошол булар ошондой максатына жетейин деп калды. А биз болсо эми Кудай сактасын, Кудай сактасын, бирок кечеги абалын көрүп туруп биз да абдан кооптонуп азыркы күндө дагы кыйналып турабыз да. Биз эле мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мыйзамсыздык аябай катуу жүрүп атат. Мыйзамсыздык эми Дүйшөбаев билесиздер, мына мен коллегасымын, мен мурунку ички иштер министринин орун басарымын. Дүйшөбаев министр МВД болгон, председатель ГКМБ болгон, ал киши генерал. Ал генерал эч качан мындай жанагы өзүн ушундай калп эле жасалма иштерге барбайт. Бул боевой офицер деп коет. Эгер аябай кыйналып атат. Бул не только көчө эмес, мына өткөн жумада дагы 200-гө чыккан давлениясы, мына 200-гө чыккан, сахар 14 болгон. Мына көчө болсо дагы 200-гө чыкты давлениясы, сахар 16-га көтөрүлдү. Бул адамдын ою өмүр менен ойнобош керек, агайын туугандар. Мындай ушундай беспределдерди токтотуш керек. Биз ачык эле айтып атабыз, бизди актап кереги жок, бизди эметпейли, бизге ачык эле сотту өткөзүп бергиле деп атабыз. Ал жерде жалгыз Дүйшөбаевден башка мына 8 жатат, баары эле ооруп атат. Возрасттагылар да бар, мисалы үчүн Жеңиш дагы аяктат, Молдокматов мына канчадан бери ашказан ооруп мына чыдап келатат. Азимбек Бекназаров, башкасынын баары эле ооруп атат. Айбек, Айданбек, бүт баары тең ооруп атат. Ошон үчүн могу күч түзүмдөрү мен түшүнгөнүмө караганда баягы өзлөрүнө бир президентке кызмат кылабыз деген эле ойду апараткандай да, Урматов Садыр Ожоевич, биз мына сизге айтып келе атабыз, сизге жеткизбей атышат окшойт. Мына өзүңүздүн ишенген адамыңызды жиберип комиссия түздүртүп, мамлекеттик деңгээлде, эми Дүйшөбаев да жөн киши эмес да, комиссия түздүртүп баарын текшерип чыксан ошол жерден. Дүйшөбаевди срочно бүгүн чыгарыш керек, Дүйшөбаевдин башкасыларын баарын да чыгарыш керек. Урматтуу президент, мына мен сизди көрөт го деп турам, мен сизге ишенемин. Ошон үчүн сиз менен биз тез аранын ичинде отуруп эрегичтен эрүүлөт дейт. Мынтип отурса аягы жакшы менен бүтпөйт. Сизди баары аңга түртүп баратат. Андан көрө диалогго отуруп баары ачык сүйлөшүп, сотту ачык өткөзүп, ушу мамлекетибиздин бүтүндүгүбүз үчүн, элибиздин бакубат жашоо үчүн ушу бир сөзгө келишибиз керек. Рахмат. Мен кошумча алып кетейин. Мындай кыйноону, зөөкүрлүктү башыман өткөргөн киши катары мен омбудсменге, юстиция министрлигине жана парламентке кайрылат элем. Андан сырткары бийлик өкүлдөрүнө, азыркы Дүйшөбаевдин абалы абдан оор, анткени андай мекемелерде, СИЗОдо, түрмөнүн алкагында медицинага ар бир ошол жерде отурган киши жаран татыктуу деңгээлде пайдалана албайт да. Ар бир жарандын, ар бир адамдын өзүнүн конституциялык жана табигый муктаждыгы бар, табигый укугу бар. Андыктан ушу татыктуу медициналык кароодон өтүүгө Дүйшөбаевдин ар бир башка жаран сыяктуу эле укугу бар. Сиздерден суранам, ушул маселе өзгөчө көңүл буруп, Дүйшөбаевдин бүгүнкү күндөгү татыктуу медициналык кароодон өтүүгө жана дарыланууга мүмкүнчүлүк түзүп бериңиздер. Бул абдан кооптуу абал жана өмүр маселеси менимче бул жашоодо абдан маанилүү жана баалуу. Обращаемся к властям. Проявите свое благоразумие, остановитесь. Уже больше полтора года вы держите наших родных в застенках. Сейчас вы открыто уже начали, перешли к пыткам. Как это назвать? Человек с таким высоким давлением, с сахаром. Вчера прям на руках занесли в зал суда. О каком может быть речь о заседании суда, когда человек в таком состоянии? Судье вообще, я думаю, позор всей судебной власти. Такая же ситуация была неделю тому назад, тоже с высоким давлением, с высоким сахаром. Но несмотря на это, его прям приволокли. Как можно? Это бесчеловечное отношение. Проявите гуманность, благоразумность проявите. Это дело хорошим не закончится. Остановитесь. Просим вас, остановитесь. Хочется спросить, кто ответит за все это, если неделю назад
несмотря на это, такая же ситуация вчера повторилась. Что будет завтра? Кто за это ответит? Я думаю, когда задают такой вопрос судье, начальнику конвоя, следователям, я уверена, они не смогут ответить, только укажут на одних лиц. И этих лиц мы знаем, кто. Сейчас мы требуем срочно освободить. Ему требуется лечение. Кто ответит, если с ним что-то завтра случится? Я прошу, остановитесь. Еще раз остановитесь. Ни к чему хорошему это не приведет. Это минус, минус в вашу копилку. Как? Фамилия. Я родная сестра, сестренка. Зовут меня Анара. Душибаева, да? Да, Душибаева Анара. Можно я тоже вот скажу? Мы вчера, мы тоже обвиняемые по Кемерово-Арбатскому делу, и у нас вот с Асией Айтбаевной вчера была возможность к нему подойти, конвоиры позволили нам к нему подойти. И надо сказать, что он выглядит просто ужасающе. У него вот такие шишки, вот здесь вот. Гематомы. Не знаю, это гематомы. Или говорят, возможно, это вот то, что сахар повысился, да. И он таким образом на сосудах сказывается. Это означает очень, ну, опасные последствия. Поэтому я вот тоже обращаюсь, не знаю, вот я вижу здесь вот дочь, сестра, да, я вижу, как они волнуются. Но даже не только они, вот мы сами волнуемся за состояние Кенжбека Душибаева, и поэтому обращаемся вот к лицам, которые могут повлиять на принятие решения, его нужно срочно госпитализировать. Это бесчеловечно. То, что я вчера увидела, это, ну, вот, меня повергло в шок. Я была просто, вот, мы просто оказались в какой-то депрессии из-за того, что представители государства не могут обеспечить ему вот, ну, такой надлежащий уход и медицинское обслуживание. Поэтому обращаемся ко всем. Пожалуйста, госпитализируйте человека. Просим. Каждый человек имеет право на достойное, полноценное медицинское обслуживание. Это прописано в Конституции. И когда человек с таким высоким давлением, мне кажется, это бесчеловечно держать. И все эти дети, жена, сестры, братья, мы все переживаем. Так что мы очень просим, чтобы его сегодня же госпитализировали в надлежащее учреждение. Сезонун шартында мындай денсолукту оңдогонго мүмкүнчүлүк жок. Биз баарыбыз СИЗОго отуруп чыктык. Аякта медсестра бир фельдшер бар. Бүт чоң СИЗОну жалгыз киши карайт. Анан мисалы үчүн баягы мен өзүмдүн эс учумду жоготуп чакырганда ал ошо башка эмеден кирип келип ар бир эшикти ачып засовту келгенче эле 15 мүнөт дегенде мындай тревога менен келгенде эле 15 мүнөттө чыгышканда а что с ним может случиться ал деген любой момент бийик давление комага алып келип калышы мүмкүн. Неужели биз ушу бир адамдын ден соолугу менен ушуга эметишибиз керек? Биз соттолуп ачык сотто өзүбүздүн айыбызды укканга баарына даярбыз. Ошон үчүн бүгүн больницага жаткызып бөгөт кое чарасын өзгөртө өзгөртпөөнү больницага жаткызып СИЗОдон сырткары СИЗОнун ичинде дарыланат деген бул вообще болбогон иш. Ал жерде андай мүмкүнчүлүктөр да жок, оборудование да жок, анан шарты да жок. Ошон үчүн бүгүн ушу пресс-конференцияны жалпы элге, президентке, ушу жакты тейлеп аткан адамдарга кайрылганыбыз ошол. Адамдын өмүрүнө коркунуч келтирбей биздин өкүмүбүздү баарыбыз толук укканга шарт түзүп беришсин. Рахмат. В стране возникает огромный вопрос. Есть ли институт, который наблюдает за законностью? Где у нас генеральный прокурор? Почему он допускает такие вещи? У нас ведь это не первый случай. До этого был Виктор Асанов, который потом прошел операцию серьезную, а могло бы этого не быть. Когда мы сидели в СИЗО, нас тоже приволакивали. Это уже второй случай, вопиющий. Для нашей страны это не принесет никаких дивидендов, особенно на международном уровне. И я бы призвала Генеральную прокуратуру привести в порядок все, что происходит вот у нас в судах. Хотела бы обратиться к президенту.
Я думаю, что, возможно, президент не знает об этих вещах. Он, наверное, может, и не отслеживает. Но, тем не менее, я призываю президента Садыра Нурмагомедовича, призываю Ташиева, Камчыбек Кадышевича и генерального прокурора нашей страны, чтобы приняли меры по отношению вот к тем силовым структурам, которые так относятся даже к генералу, человеку, который всю жизнь отдал Кыргызстану, всю жизнь отдал нашему народу. У него очень много больших заслуг перед народом и перед Кыргызстаном. И если мы относимся к таким людям с таким пренебрежением, то что происходит с простыми людьми в регионах? Вот это меня очень сильно волнует. Меня Акын Авазбеков, Дүйшөбаев кеңеш ассамблеясынын адвокаты болом. Азыр мен СИЗОго барып келдим. СИЗОго барып тийиштүү запросторду тапшырып, андан кийин санчастын начальнигине жолугуп келдим. Санчастын начальнигине жолукканда ал айтты, бүгүн алып чыкпайбы, берип алып чыгышка мүмкүн эмес деп жоболорду айтышты алар. Ошол себептен азыр алып келиши мүмкүн эмес. Кеңеш ассамблеясынын денсаулугу начар. 8 майда давлениеси көтөрүп 200 чыгып, скорой чакырып араны өзүнө келтирген. Кечээки 14 майдагы болгон окуяда дагы кан басымы түшпөй өтө кыйналып, скоройдо 1,5 саат жатты. Скорой 1,5 саат жатты, 1,5 сааттын ичинде бул жерде кан басымы түшүрө албай, жок түшүп, жок көтөрүлүп аяга жан кыйналды. Ошол себептен коло көтөрө алып кетишти. Басканга мүмкүнчүлүк болгон жок. Андан тышкары кечээки саат 6:00 да кан басымы көтөрүлүп, скорой чакырып СИЗОго, ал жерден дагы кан басымы түшүрүүгө аракет кылышкан. Ошодон бери азыркы учурда ден соолугу кандай экен акыбалы бизге белгисиз азыр. Бирок врачтардын айтканына караганда стабилдүү деп айтты. Бирок сотко катышууга мүмкүнчүлүгү жок деп тактап айтты. Ошон үчүн азыркы учурда мен соттун жүрүшүндө азыр анын башкаруу чарасын камакка байланышпаган башка башкаруу чара тандап соттон суранамын. Себеби Кеңешбек Асанбековичке дарылануу, больницада жатуу зарыл.